ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух урматтуу достор аллах таалага чексиз мактоолор болсын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламга саламдар жана салаваттар болсын деп бүгүнкү сөзүмдү баштайм бүгүн биз сүйүүсүздүк мээрсиздик деген темада жана окуялар жөнүндө сөз кылабыз кээ бирде ә, адам баласыга эч нерсе жакпай калат Бір нәрсеге мейір төкпей калат эч бир нерсеге көңүлү болбой қалат деген сөз мына ошондай бир киши тұр. Аға ата энеси да жақпайт, балдары да жақпайды, аялы да жақпайды. айлана чөйрөдө жаратылыш жаныбарлар өсүмдүктөр гүлдөр суу эчтеке жакпайт ар дайым кыжаалат ар ушундай бир кашык кабагы куюлган эл анын астына келгиси келбейт ал элдин астына баргысы келбейт ушундай бир оору болот мындайча айтканда жүрөгү кыжылданып калат эч бир нерсеге көңүлү болбой коет анан бир күн барып ә, бир аалымды сураштырып ошондой бир данышмана кишиге барып акыл сурайын насаат сурайын деп бир кишиге барат ал киши сұрай эмне болду бул айтат мага азыр эчтеке жакпайт азыр сиздин жаныңызда отурганда жакпай жатат мен аран келдим өзүм да ушул нерседен кыйналып кеттим элдер сизге бар деди ошол бар деген да жақпады сизге Сіз, келүү дагы жақпады. бирок мен ушул нерседен арылуум керек мага эч бир нерсе сүйкүмдүү эмес алым киши айтты эмне аялыңды жакшы көрбөйсүңбү Жоқ, тақыр көргім келбейт күндө жанжал, күндө ұрмай, соқмай, оозу ұрды кан жаламай Балдарым жок балдарым мені көргөндө качып жоқ болады. Үйімді мындай бір жануарлар, жаныбарлар нерселер бар, ой бар ит бар тоок бар ечкі бар мына нерселер аларды мен карабайм алар, алар. Өзінен өзі балачақам қарайды анан ұстаз айтады, саға бір тапшырма берсем аткарар кейсің. е мен бір ушул нерседен болды. болды. эми атқарып көрейін. жүрөгүмө ушундай бир жылуулук келсе болды. кайсы бир нерсе мага жакса ошол менин ә, максатым устаз айтат макул анда сен мындай кыл азыр үйүңө барып бүгүндөн баштап ошол жанагы эчким бар деп атпайсыңбы ошол эчкини бир ай бою күнүгө кечки тамак жегенден мурда өзүң кечки тамак жегенден мурда ошол эчкинин жанына барып кашып сылап кичине эркелетип жанында бир аз отурасың анан ага бир чөп жем бирдеке бересиң бир ай бою ушул сен кыласың көп эмес жанына барасың кашыйсың сакалдарына кичине кичине эркелетесиң анан кайра үйүңө кирип кете бересиң ай түн жарымда тұрып ошол эчкиге чөп кыркып жем бересиң үйдөн жанагындай кебектерден нандардан ушалатып ошол жакшынакай кылып ага жем бересиң жеп бүткөнгө чейин жанында отурасың кайра үйүңө кирип кетесиң эки ай экинчи айда толук ушул ишти кыласың үчүнчү айда эчкини жетелеп алып мындай жайыттарга чыгып арыктардын жээгинде жаңы чыккан чөптөргө жашыл болуп чөп чыгып калат ошолорго жедиресиң анан арыктарда жанагы суугарасың ошол эчки менен күнүңдү өткөрөсүң аны палага алып чыгып сейилдетип ошол оттотуу менен алек болосуң анан ошол жерде бир аз эчки менен баягындай сүзүшүп аны кууп анан кайрадан сен эметип мындай ойнойсуң анан төртүнчү ай бир ай бою ошол эчкини же өзүң бөлмөңө алып кирип жаныңа жаткырасың бир жай кылып же болбосо эчки жаткан жерге өзүң барып жатасың түнү менен эчки менен жатышың керек ошол жерде сен саман саласыңбы башка кыласыңбы кыскасы эчки менен түн керек анан бешинчи ай

барыпанан эчкини бір ай кечки тамақтан мурун бир аз жем береді екінші айда түндөсү тұрып түн жарымдағы жем берет қай жемдерден анан үшінші айда жетелеп жөнөйт ар кайсы чөп өскөн жерлерде аны менен ойноп эркелетип жедирип төртүнчү айда анан ошону эчкинин жанына кирип саман салып үстүнө төшөнчө салып уктап түнү менен ошол эчки менен болот мындайча айтканда жашайт бешинчи айдын таң атқанда сою керек ан жаңағы жерден эй мен төрт ай ушул ишти қылдым бирок ушул союуга мен колум барбайт окшойт мен ушул жерден жеңилдим деп анан жанагы устазга барып айтат ушуну мен сойбой койсом болбойбу устаз айтат жок союшум керек анда ансыз сен болбойсуң сен жарабайсың анда кайра эле мурдагыдай жанагындай орусча айтканда всегда недовольный болып жүрө бересиң анан баяғы жерден келіп анан бычжакты курчутуп бір эчкини қарайды бір қолын қарайды колу калтырап сойгусу келбей коет колу барбайт ага анан кошунасы айтады эй таксыр мынааны бір союш керек болуп мен өзім ешкі сойып көрген эмесмин өмірімде бір сойып эметсеңиз эч эчтекеден кабары жоқ кошунасы келип туруп бисмилля деп союп айткандай кылып таркатып жарым этин ошо өзүнө берип анан өзү дагы кол алып кетет анан баягы жерден киши жанагы Қайсы жака барса тамак жерде эчкини ойлойт көнүп калды да бир ай тамактын астынан эчкиге барып эркелеткен түн жарымда ойгонуп келсе дагы эчкини ойлайды азыр тұрып жем беришим керек эле дейт қой ешкі жоқ жок шығып арықтардың жегінде басады басат барады қайсы кайсы жака ешкі көріне береді ә? түндөсү жатып тағын эчки не болды экен деп ойгонот караса эчки жок кыйнала баштайт төрт ай бойы ал қалды да анан жаңағы жерден баяғы бір қызы жыгылып түшіп, колу сыйрылып калат анан чуркап барып қызын көтеріп көтөрүп ә, таапка чуркап жөнөйт аялы бары таң калат бұл өмірі бұл бирөөгө ырайым кылбаган өмүрү сүйбеген сүйбөгөн бір бир ә, көңіл орып қойған адам кантип бұл нәрсеге барды деп анан бары таң калат анан ә, баяғы аалымга барып қайрадан айтады. тақсыр бұл қиналып кеттім мен жана эчкини сойбой эле койсок болбойт беле сөзсүз союш керек беле мен аны ошентип багып жүрө берсем болбойт беле десе анан аалым айтат мына эми өзүңө келиптирсиң мына сен арзу кылган сен эңсеген сен арман кылган махабат сүйүү баягы бирөөгө мээр бирөөнү жакшы көрүү жактыруу деген сенин жүрөгүңө толуптур аны сойбоско болбойт эле сөзсүз союш керек эле а эмнеге устаз айтат мээр махабат жүрөккө качан толот качан ошол жүрөктө жанагы камыр кылганда ундун деңгээли барго ун мисалга үч килограмм унга ошончолук махабат болуш керек ундун деңгээлидей бирөөгө сүйүү жакшы көрүү мээр төгүү бирөөгө көңүл коюу анан жанагы ошол үч килограмм эмеге камырга унга кошкон бир коштоо бир уч туздун деңгээлинде күйүт дагы болуш керек кан болуш керек жүрөк кичине ооруш керек бир нерсеге андай сүйі сүйүү толук болбойт дейт Мана ошол күйүт сен жүрөгүңдөгү оору сен жүрөгүңдөгү жанагы кыжаалатчылык бул ошол эчкинин союлуп кетүүсү ал союлбаганда сен мынчалык башка нерселерге мээр төгүп аны эстеп аны кыйналып ошого махабатың ашпайт Мұна үші сыңары урматтуу туугандар эмнеге болсо мал акча каражат жан адамдын өзүнүн физический кыймылы анан убакыт ушул үч нерсе сарыпталмайынша, ал нерсе сизге сүйкүмдүү кымбат баалуу болбойт мейли ал дин мейнеті болсун динге дағын. качан өзүңүздү жаныңызды кыйнап малыңызды сарптап анан уақытыңызды бермейінше бұл дин сізге, үй бір бир кадыр бол болбойт ошондой эле аял бала чакага кошуналарга туугандарга бардык эле нерселерге ушул малыбызды жаныбызды жана убактыбызды сарпташыбыз керек анан бизге ал үй үйдү он жылда салды канча убактысы кетті, канча жаны кыйналды канча акчасы кетти анан ал үй сизге барктуу болот кечэ жакында ушул окуя мага кечэ он күн жыйырма күн мурда жанагы кар жаап бишкекте кичине суук болбодубу мечитте ак өргөдө куфтан намаздан чыксам ошол жерде жанагы чыгып баратканда брущадканын үстүндө бир күчүк жүрөт кичинекей күчүк тоңуп калган ачка эми чала өлүк мындайча айтканда араң эле анан жанагы жерде менин боорум ооруп кетти муну мечиттин короосунан тияка көтөрүп барып салсаң ал жерден эми энесинен ажырап калган болсо өлөт мечитти булгайтиип эметип жанагындай деп анан эмне кылышымды билбей калдым унаам да жок болчу анан ошол жерден маршруткада кет, кетпей ошол жерден таксиге отуруп жанагыны пакетке салып алып үйгө көтөрүп келдим жанагы күчүктү жанагы жанагы итти жанагы жерден сугарган аялды алла таала кечирип жүгөрди го ошол боорум ооруп кетти мындайча айтканда анан өмүрүмдө бишкекте эт бакпаган жаным ана жанагы жерден алып келип кечинде балдарым эми үйдө көңүл да бурган жок мен сырттага кичине ысык тамак берип жылуу жай кылып анан кичине жан кирди эртеси барып анан жанагы үкөл кылыш керек экен ошол мойнунан үкөл кылдырдым анан жанагы бүргөсүнө битине жанагындай мойнуна бирдекелерди себип кыскасы даарылатып анан жанагы күчүктү бага баштадык эми жанагы ит бар үйгө периште кирбейт деп коет го бирок жанагыын эми эмнегедир ошо мечитке келип калган алсыз күчүктү мен жанын сактап калууга ошол нерсеге бардым анан жанагы жерден эки күн өттү үч күн өттү жууп тазаладык борсулдап жанагы жан кирип чуркап келсем шыйпаңдап жанагындай чуркап үйдө бир он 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 беш күн азыркы күнгө чейин ошол жашады өтө сүйкүмдүү болуп калды мен көчөгө чыксам ээрчип барат үйгө келет анан жанагы шоктугун кыла баштады жайылган кирлерди тиштеп тапочкаларды тиштеп тияка м кылып анан бир күнү эле жанагы көчөдөгү көчөдө көчө иттерине кошулуп тияк бияка чуркай баштады анан мен түшүндүм эми бул көчө иттер менен жашоо уланып кетет окшойт деп анан мен эки көчө ары барып ээрчитип барып анан маршруткага отуруп кетип калдым ошол жактан адашып көчө иттери кошулуп кетти анан келип ошол жанагы ал жеген тамак деген кесесине жанагы үйлөрдү жасадыгыла эле сонун кылып жыгачтан ошолорду көрүп эстеп жанагындай жаныбар менен адамдын ортосунда дагы мындай үфөт махабат мындайча айтканда бир мамиле түзүлүп калат да ошондой эле эмнеге көңүл бурсаңыз эмнеге боор төксөңүз ошол нерсе сизге сүйкүмдүү болуп калат жана курбандыкта дагы базардан эле барып бир кочкорду алдыңыз алып келип сойдурдуңуз бул деле курбанчылык жарайт ошондой кылыш керек негизи а бирок ошону биз мындай ә, жер үйдө жашагандарга да курбан айттан мурун бир жума мурда алып келсеңиз анан аны баксаңыз таза суу бериңиз таза жем бериңиз колуңуз менен бериңиз аны кашыңыз тараңыз жанагындай корголдоруну жанагындай илешкек эмелерин тазалаңыз жууңуз ошону бир жума балдарыңыз менен эркелетип ээрчитип ойноп багыңыз жанагы сиздин үйүңүз үй бүлөңүздүн мүчөсү болуп калсын жанагы кой же эчки же теке эмне болсо дагы анан жанагы өтө сүйкүмдүү болуп колуңузга жеп сизди таанып сизди көргөндө маарап калганда адам менен мамиле жанагы ортодогу бир эме курулду анан курбан айт күнө ошону бисмилла деп сойгондо жанагы сиздин ага болгон мээримиңиз анын сизге болгон мээрими кыйылып анан аллахка чыныгы сиз курбанчылык кылдыңыз аллахка жакындоо үчүн жакшы көргөн нерсени бердиңиз деген сөз болот ошол курбанчылык кылууда дагы ошол эме кылат беш алты күн баксаңыз бул мустахап мындайча айтканда жакшы өтө бир талапка ылайык нерсе болот мына ушундай туугандар эмнеге болсун биз көңүл буралы кечиресиздер анан сүйүүбүз махабатыбыз ачат эми ата болгон жарыбызга болгон балдарыбызга болгон көңүл ага мээр аны менен дайым сүйлөшүп аны менен маектешип анын көңүлүн алып анын сурап ушундай кылуу менен жанагы адам менен адамдын ортосундагы мээр көздө деп коет го анан эмне болот күчөйт анан адамдар урушканда эмне үчүн катуу катуу кыйкырат бир жолу мен ушул баянымда айткамын себеби жүрөктөр алыстап кетет сөз жүрөктөн жүрөккө чыгып барып жүрөктүн түпкүрүнөн орун алат да жүрөк алыс болгондон кийин ага кыйкырыш керек болот деп анан канчалык катуу урушканда ошончолук катуу үн чыгат демек жүрөк алыс анын жүрөгүнө жеткирүү үчүн сиз катуу кыйкырышыңыз керек болот ал эми жүрөктөр жакын болгондо шыбыралашып сүйлөшүп калабыз ә, кулакка айтып калабыз шыбырап же болбосо көз менен ымдап мындай эмелер менен гана түшүндүрүп калабыз бул деген жүрөктүн жакындыгынын белгиси ассаламу алейкум а рахматуллах баарыңыздар айлана чөйрөңүздөргө үй бүлөңүздөргө жаратылышка жаныбарларга өсүмдүктөргө бардык нерсеге мээр төгүңүздөр ассаламу алейкум